Бисмилля. Аллахтын ысмы менен. Пайгамбарыбызга салам жана салаваттар болсун. Сен Мусаны өз элинин көзүнчө шерменде кылат деп жиберген сойку аял кайра Мусанын динине кирип кетиптир. Бул окуядан кийин алар көбөйө башташат. Анын сыйкыры күчтүү экен, кантип токтотсок болот? Баардыгын оп тартып жатат. Эмне кылсак экен? Кулдарды күн сайын өлтүрүп жатам, ал болсо сабыр кылгыла дейт. Ошентсе да ээрчип жатышат. Алар бийликке кооп туудурат, бирөөүн табышыбыз керек. О Карун, о Карун, бир аз тыйын берчи. Кечээден бери тишимдин кирин соруп жүрөмүн. Бир аз тыйын берчи, өлүп каламын. Бир аз тыйын берчи. О Муса, кечээден бери naar тартканым жок. Карундан тыйын сурасам, оройлук менен тээп салды. Ал өтө зулум киши экен. Муса картайган абышканы жөлөп тургузду дагы, колун асманга көтөрүп дуба кылды. О Раббим, Карунга балээ жибер. هل شعرت بالهزة؟ Жер силкинип жатабы же мастыктан башым айланып жатабы? Жер силкинип жатат. Сен дагы мас болуп калыптырсың. Харун байдын акыбети ушундай болду. Алтын күмүштөрү ага пайда бербей калды. Кечээ гана Харун бай болууну самап жүргөн кулдар бүгүн анын атын атагандан коркуп, Мусага ишенип калышты. Муса аларга дүйнө өткүнчү, жакшы амалдар гана түбөлүк, ырыскыны берүүчү да, алуучу дагы Аллах деген болчу. Ишенгиң келбейт. Жер Карунду сарай парайы менен жутуп жибердиби? Бул өтө таң калыштуу. Мындайды өмүрү көргөн эмесмин. Жер кантип эле чоң сарайды жутуп кетсин? Көргөн кулдар айтышты: жер оозун ачып, ап этип эле жутуп коюптур. Ооз жердин да оозу болчу беле? Бул деген Мусанын сыйкыры. Муса чынында күчтүү сыйкырчы экен. Сыйкырчыларды өлтүрүш керек, алар бузукулук таратышат. Ооба, Мусаны өлтүрүш керек. Раббисине дуба кыла берсин, Мусаны баары бир өлтүрөмүн. Силерди диниңерден чыгарууга жана бузукулук таратуусуна жол бербеймин. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. Ал жерде бир ыймандуу киши бар эле. Ал чыгып мындай деди: Мусаны эмнеге өлтүрөсүңөр? Раббим Аллах деп чындыкты айткан үчүнбү? Ал жалганчы. Эгер жалганчы болсо, жакында жалган ачылат. Эгер аныкы чын болсо, Карунга келген бале силерге да келип калуусу мүмкүн. Аллах жалганчыларды оңдурбайт. Мусанын сыйкыры сага да таасир этиптир. О коом, бүгүн байлыгыңарга манчыркабагыла. Эртең тиги Карунга келген бале басса, эмне кыласыңар? Эми мени уккула. Силерди туура жолго мына мен баштаймын. Эгер Муса пайгамбар болсо, мен кудаймын. Муса көргөзгөн нерселер можизабы? Ооба. Ким ага ыйман келтирбесе, жакында азапка кабылат. Эгер Мусага ыйман келтирбесек, Аллах бизди азапка салабы? Ооба. Аллах пайгамбарга ишенбеген Нухтун, Хуттун, Салихтин коомдоруна азап жиберген. Алар өздөрүнө зулум кылышкан эле. Демек, биз Мусага ишенбесек, өзүбүзгө зулум кылган болобузбу? Ошондой. Жакында кыямат, сурак күнү келет. Ал күндө Аллахтан башка эч ким жардам бере албайт. Каапыр абалда өлүүдөн сактангыла. Туура жол келгенде ага ээрчигиле. Анда туура жол Мусанын сөзүндөбү? Ооба. Ал Юсуфтан кийинки пайгамбар. Сурак маалында бизге пайгамбар келген эмес дебегиле. Мына пайгамбар, ага ээрчигиле. Аллахтын кудуретине туруштук бере албайсыңар. О адамдар, мен силерди туура жолго чакырдым. Бирок фараон туура жол менде деп жатпайбы? Эгер Мусага ыйман келтирсек, ал бизди өлтүрүп салат. Фараон мени дагы, сенин дагы кудайыбыз. Асмандагы Аллахтан башка кудай жок. О адамдар, мен силерди бейишке чакырсам, силер мени тозокко чакырып жатасыңар. Аллахка каапыр фараонго пенде болот бекенмин? Фараондун дүйнө акыретте дубасы кабыл болбойт. Акыретте баарыбыз Аллахка чогулабыз. Ошол фараон дагы жооп берүү үчүн алып келинет. Өмүрүңөрдү текке кетирбегиле. Тозокко барганда бушайман болуп калбагыла. Сөзүңө ишенүү кыйын, бирок жүрөгүм ырахат ала түштү. Мен силерге Аллахтын чындыгын жеткирдим. Эми Аллахыма барганымда мен аларга жеткирген элем деп айта аламын. Сен дагы Мусага ыйман келтиришиң керек, о сүйүктүүм. Мисирликтерден укканым чын турбайбы? Сен дагы Мусаны ээрчип кеткен турбайсыңбы? Аллах Таала жүрөгүмө ушундай өкүм кылды, байбиче. О шордуум, Фираундан башка кудайга кантип ыраазы болдуң? О акмак, фараон деген ал кудай эмес. Ага сыйынып эле жүрбөдүң беле? Мен анда адашып жүргөнмүн. Жок, сен эми накта адашыптырсың. Жүр, байбиче, сен дагы жүр. Аллахка ыйман келтир. Жок, жок, жок. Фираун билип калса, өлтүрөт мени. Көк бет аял десе. Эмне кылып жатасың? Карундун казынасынан бир нерсе табат бекемин деп. Муса жер Карунду да, алтындарын да жуткан деп айтпады беле? Мусанын Раббиси бир бөлүк алтынды унутуп калган болушу мүмкүн го. Муса: «Аллах Кудайыбыз эч нерсени унутпайт», — деп таалим берген. Бирок «Мен кудаймын» деген фараон унутат го. Фараон кудай эмес да. Эгер кудай болсо, досу Карунду жер жутуп жаткан учурда сактап калбайт беле? Муса айтат: «Фараон биз сыяктуу эле бир пенде экен. Асмандагы Аллах жалгыз, шериги жок экен». Мусанын Кудайынын Карунга жасаганын көргөндөн кийин, мен деле силерге окшоп «Аллахтан башка кудай жок» деп айтамын. Анда жүрү биз менен, Мусанын даватын угуп келебиз. Бул адамды качан өлтүрөсүңөр? Анын өлүмү чоң көйгөй жаратышы мүмкүн. Анда эмне, анын дааваты сарайымдын ичине чейин кирип келе берсинби? Мусанын зыяны ушуга чейин жетти. Бул зыяндын алдын алуу үчүн сөзсүз Мусаны жок кылышыбыз керек. Фараон жана анын адамдары Мусага каршы кезектеги күтүмдүн эрежесин иштеп чыгышты. Бирок Аллах Таала алардын эрежесин жокко чыгарды. Фараондун мүлкүнө ар кандай балээлер келе баштады. Нил дарыясы жээгинен ашып, шаарды каптады. О Аллахым, балээден сактай көр, бизди сууга чөктүрбө, оорубузду жеңил кыл. Өзүң ырайымдуу жана боорукерсиң. Суу ташкын токтодубу? Токтой элек, анайым. Өтө катуу болуп, бүт Мисирди каптап кетти. Ташкын сарайды да бастыбы? Коргондун ичи толуп, тазалап жетишпей жатабыз. Булактан атырылгандай эле суу келип жатат. Токтот, жогол, жогол көзүмдөн. Качанга чейин бөлмөмдө камалып отурат экенмин? Ушунча суу кайдан келди я? وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. كلمت موسى وعيسى باسمك اتكلم، كلمت موسى وعيسى باسمك اتكلم.